Мурас Ордонон 45 000 долларга ушул үй сатылат. Реальный клиент менен дагы сырлашуу, сүйлөшүү болот. Жакшы жери: мектеп жакын, бала бакча жакын. Бул жерден автобус маршрутка жүргөн центральный көчө дагы жакын экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда "Ээси тел" деп жазылып турат. Үй Мурас Ордо конушунда жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Молодая Гвардия менен Түндүктү карай келесиздер. Объездной Молодая Гвардия кесилишет, андан дагы келе бересиздер түндүктү карап. Сол жакта пост ГАИ, пост ГАИ тарапка кирсеңиздер, Озерный, Озерныйдан дагы бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, Мурас Ордо жаңы конушу. Конуштун кире беришинде ФАП, ФАПтан кийин милиция бөлүмү. Ушул милиция бөлүмү туш тарабынан 11-көчө менен кирсеңиздер, үй жайгашкан. 11-көчө менен түз түшүп келесиздер. Сол тарапты карай келсеңиздер, 11-көчө, 116-даректе сатылуучу үй жайгашкан. Участогунун аянты 4 соток, эң эле түштүк чек арасында. Бул жерден дарбаза, забор, түндүк чек арасында бул коштанга чейин. Жана ошондой эле, туугандар, мына мектепти көрүп турасыздарбы? Мектеп жакын. Бул жакта жаңы салынып жаткан гос бала бакча жакын. Бул жерде мини футбольный поле да бар экен, туугандар. Анан көчөлөрдө жарыктар орнотулган, прожекторлор, кечинде жарык, суусу, электр энергиясы бар экен. И өйдө чыксаңыздар, ФАП дагы бул жактан жакын эле болуп калат, туугандар. Центральный көчө, маршрутка, автобус жүргөн. Так, андан ары бул үйдүн короосу. Үй боюнча айтсак, узун туурасы 11ге 10, саман кирпич менен салынган, туугандар. Андан ары короосунан мынакей машина койгонго бул жерде жайы жана төрүндө дагы бир үйгө фундамент бийик кылып куюлуптур, туугандар. Мынакей дагы бир фундамент. Анан бул жагында жер жемиш эккенге жери, жаш өмүргө кирген бактары, сыртка жаткан ары жакта. И түндүк чек ара мынакей аркы могул теректердин ары жагындагы заборго чейин. Так, документ кызыл китеп, керек документтин баары ээсинин колунда экен. Аны келгенде карап көрсөңүздөр болот. И сиздерге эми үйүбүздүн бул кире бериши, прихожкасы, түз киребиз, коридор, калган бөлмөлөр. Оң тарапка карай кирсек, бул жерде душ жайгашкан, штукатурка болгон, стяжкасы куюлган, бир эле кафельный эме кылуу керек экен. И үйдүн ички тарабынан дагы суулар чыгарылган, туугандар. Анан сыртка септик орнотулуптур, кольцолор. Андан ары оң тарапта бул жерде мондай бир бөлмө, чыгыш тараптан терезеси. Төрүнө жүрөбүз, бул жерде дагы мындай чоңураак бөлмө, зал окшойт. Мынакей залдын көрүнүшү, туугандар. Так, андан ары бул бөлмө менен киребиз. Бул жерде ушундай бир бөлмөсү, түштүк тараптан, батыш тараптан терезелери. Жана бул жерде мына дагы мындай бир бөлмө жайгашкан. Дагы эмне маалыматы, туугандар? Мынакей жаш бул жакта алчалар, өрүктөр. Баткенден барып жакшы сорттогу өрүктөрдү алып келбейт, ал деле уже бөмөгө кириптир. Бул жагында алма жана эң эле батыш чек ара мынакей, туугандар, могу заборго чейин болуп калат, заборго чейин. Ал жагында сыртка жатканасы. Так, бул үйдүн баасы 45 000 доллар сурап атыптыр. Анан реальный клиенттер менен сүйлөшүү болот дейт, соодалашуу болот. Ээсинин номери 0221 48 92 64, 0221 48 92 64. WhatsApp номери российский номер экен: +7 901 754 87 07. Туугандар, лайктан басыңыздар. Мурас Ордунан үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.